Так, достор, Логвиненко көчөсү, бул Лев Толстой. Бул жерде же Первомайский райондун штрафстоянкасы бар да, айып пул короче. Бул бир тараптуу жогору көздөйчү, түштүк тарап көздөйт. Ушул жерде бирдемкени көрсөткүм келди да силерге. Жок. Мисалы үчүн, мына могул биринчи райондук айып короочу жай да, жанагы неправильный парковка тетиги, бублик субликтердин астына Бөкөнбаев менен койгондордун баарын бияка алып келип тыгышат да машиналердичи. Анан силер чыгарасыңар да, бияктанчы такси менен келип туруп чыгарып кетесиңер. Анан бияктан такси менен келгенден кийин силер байкабай эле каласыңар, балким шаарданча билбешиңер мүмкүн, тетиги Логвиненко көчөсү бир тарап экенчи. Бул жерде, мисалы үчүн, ушул айып короочу жайдан чыгып атканда шаарды билбеген кишилер болсо, Логвиненкога чыктык да, чыгып атканда көрдүк, эч кандай жол белгиси жок да. Болбосо бул оңго бир тараптуу жол. Белги жок, жол белгиси жок болгондуктан бияктан могу Лев Толстойго чыгып кете берсе болот да негизичи, бул нарушение эмес. Ошол себептен могул жерге биринчи ирет өздөрү жол белги илип коюш керек, мына оңго деген элечи.